Саламатсыңарбы балдан? Биз өткөнкү сабакта Чыңгыз Айтматовдун Гүлсарат повестин өткөнбүз. Силерге үй тапшырма Гүлсарат повестин окуп, ага кластер түзүп келгиле дегенмин. Силер азаматсыңар, кластерди сонун кылып мага жөнөттүңөр. Ал эми азыр болсо, милистин даярдыгынан кыска жообун угузуп берейин. Азачынын кыл калеминен Танабайдын миген аты Гүлсары адам сыяктуу ыйлайт. Ыругат, кубанат, кайгырат. Бул адам кыргыз менен жаны бир болуп калган. Жылкыга өзүнүн жанын кошот. Гүлсары менен Танабай кан жаны бир макулукка айланат. Адам жылкыны жаны барым деп турат. Жаны бар темасын ошентип атаган. Гүлсарат бүтүндөй советтик социалисттик коомдун тарыхый трагедиялык жолунун схемасын адам жанына ат аркылуу тартып берет. Азаматсың мелис, аз болсо дагы кыска кылып түшүнүпсүн деп ойлоймун. Балдар, эми бул сабакты тапшырманы жыйынтыктасак, Танабайдын тынымсыз кыймыл аракетин, дем илгесин, ийгилигин, улам бийик өргө умтулушун көрө албагандар анын ушундай учкул демин токтошуш үчүн бардык кара ниет чараларды колдонушат. Бүткүн өмүр турмушунун мазмуну болгон партиялыктан алышат. Ушундай финалга карабастан Гүлсарат повести адилеттүүлүктүн, адамдын ыйык наамын, кыйроонун наркы менен келген жеңишти даңазалаган чыгарма. Балдар, бүгүн биздин өтө турган темабыз Чыңгыз Айтматовдун Кылым каратар бир күн романы. Сабактын негизги максаты чыгарманын мазмуну менен студенттер таанышышат. Маңкурт деген сөздүн эски жана жаңы маанисин чечмелешет. Романдагы мифологиялык уламыштарды талкуулашат. Сабактын жүрүшү, уюштуруу, тапшырма суроо, бышыктоо, жаңы тема, жаңы теманы бышыктоо, тапшырма берүү жана баалоо. Чыңгыз Айтматов Кылым каратар бир күн романы Новый мир журналынын номер 11 санына жарыялайт. Романда үч башка турмуштук катмар, үч түрдүү сюжеттик өзөк бар. Башталышында сары өзөктөгү темир жолду шимшип жүргөн ач түлкү сүрөттөлөт. Бул кыйырда поезддер чыгыштан батышка, батыштан чыгышка байма-бай каттап турат. Темир жолдун эки тарап кыйырында эң тала эрмөчөл сары өзөк жатат. Темир жолдун боюнда жумушчулар эдеген менен аялы үкү баланын, казангап чалдын өлгөнүн уккандарынан баштап баяндалат. Өмүрү өткүчө иштегендерден экөө гана болду. Бири казангап, бири бороондуу эдеген. Эң тала эрмечелде эки оркоч тоодон башка тирүү жан жок. Эч ким чыдап жашай албагай деле. Казангаптын бул жага ооп келип калышынын себеби эл журту Арал боюнда казактардан экен. Орто чарба атасын кулак кылып, жер котортуп айташат. Казангатты активдер жыйналышта чыгарып, мен атамдан кечтим, атамдай душмандарга жер бетинде орун болбош керек деп мажбурлашат. Кайра бошогондо атасы жолдон каза табат. Шерментечиликтен кутулуш үчүн казангап баш ооган жага ооп кетет. Согушка болсо темир жолчуларга бурун берилип согуштан калат. Романдагы биринчи өзөк казангаптын өлүмү, эдегейдин коштошуу расмиси. Ал эми экинчи өзөк аккуш менен маңкурттун эне бейиттин тарыхы. Казангаптын сары өзөктүн пантеону болгон эне бейитке коюшмакчы болот. Эне бейитинде да өзүнчө тарыхы бар. Эл оозунда калган уламыш боюнча жун жандар сары өзөктү басып колго түшкөн жаш жигиттерди сатышчу экен. Оболу жан шуундар туткундун чачын жалтыратып алып, наркта касапча жун жан чоң төөнү союп жаткан болот. Төөнүн терисин калын келген, оор келген моюн терин сыйырып алып ала коюп, аны устарлап кырып жиберишип, туткундун башына кийгизет. Азыркы суучулдар кийүүчү кеп так кыяга окшошуп калат. Шири ысып күнгө кургаган сайын кысып, туткундун үнү кудайга жетип, көзү чанагынан чыгып, өлгөнү өлүп, өлбөгөнү өлбөй калып, өткөн өмүрүн ата тегин унутуп кул боюнча кала берет.
Şere kiygizgenden kiyin en talığa alıp barıp alıstan karu koyuşat. Anı az kelgen sep alıngan çarç 2 günden kiyin çıgıp şirine sayılıp kayra içine kayırıp özü baştayt. Oşentip tutkundar akıl esinen aynıt. Mankurt itke okşup esin gana tanıt. Başka bir ömene sülüşpet. Anın bir oyu kara kursak. Jumşandar sarı özüge kol salıp tutkundardı alıp ketişet. Alardı keter oyu bulbuit. Bir otolu mekin dep kalunu inset. Naymandardın jaş jigitke de tutkunduka düşöt. Kelbettü jaş jigitte soğutu gelir aytıp kelgende eni ak mayanı minip joğu çıgat. Töy kaytarıp jürgün ulun taap süynöt. Balası anı tanıbayt. Menin atım mankurt ded. Ata tege orusun aytat. Senin atın joloman, senin atın joloman, atandın atı Dönümbay, atandın atı Dönümbay, sen aymansın dep baysa, eç köngül burbayt.